Матназар Калматов 16 жашында аскерге чакыртылып согушка аттанган. Ал жаштыгына карабай 6 шаардагы ири кармашууларга катышып, жеңишти Германиянын Бреслава шаарында тоскон. Бул оор күндөр али кечесинде. Жатып алып, жердеп булдук. Жерибизди көрдүк деп. Согуш болбосун. Согуш жаман. Ардер 45-чи жылы эле үйүнө кайткан эмес, андан ары Жапон согушуна да катышып 47-чи жылы мекенине кайтып келген. Жакындары топтолгон сайын эски сүрөттөргө көз чаптырып, ардагердин баатырдыгын эстеп турушат. Пушканын огун көтөрүп кетип атканда, жарылганда, ошо осколка тийип, мындай эки кабыргасы жок атам. Анан ошо бала кезде байнага түшкөндө тийишиберчимин. Нервиңиз эмне чуңкур деп. Айтып калчы атаңча, эгер немистер алып койгон бул эки кабыргам деп. Ошонтип 47-чи жылы келген экен согуштан. Быйыл Матназар Калматов 91-ге чыкты. Азыр өзүнө тең тетик болгону менен өткөн жылы эки көз көрбөй калган. Балдарынын жардамы менен гана ары бери басканы мүмкүнчүлүк бар. Каракулжа районунан атамекендик согушка 4000ден ашык аскер кетип, андан 1270 гана кайтып келген. Көпчүлүгү дайынсыз жоголгон. Азыр аймакта болгон 10 гана согуштун баатыры калды. Аларга мамлекет тарабынан айына 13000 сомдон каражат бөлүнүп, ага кошумча да жардамдар берилип турат. Авазбек Айтиев, Кыязбек Шакирбай уулу, Коомдук 1-канал, Ош облусу.